Üç döbö жайлоосун көрүктөн чыгарган төрттүктүн арасындагы Абердин Ангус туйлары эт багытында. Климаттык шарттык атал актыларына алынып келингенде 5 жыл болду. Учурда саны 100гө чамалайт. Алардын ээси Төлөтемир асыл тукум кооперативинин жетекчиси Хамзат Таалайбек уулунун айтымында жайык иши орто семиздиктен түшпөйт. Бирок өтө эле борпоң, ошого жараша аяр мамиле жасалбаса чыгашага учурары туруулуу. Кунажын уйгесинен алып келгенде бул абага көнө албайт, монда тоо таштарга баса албай өлүп калат. Ошон үчүн торпок кезинде алып келиш керек буну. Мен башында да бир 20 баш алып кичине өлтүрүп алган күндөр болду. Андан кийин торпогунан алып башынан тарбияласаң жакшы мына. Жергиликтөргө жаңылык болгон бул уйлар абдан соргок. Күнбү-түнбү алдарына дайыма тоюп турушу керек. Маселен, Төлөтемир асыл тукум кооперативдер кышкыга 5000 боо чөп, 20 тонна жем беленде башпаса, ал эки заматта төгүлгөн мээнеттин текке кетти дей бер. Андыктан аларга Актылар райондук агрардык өнүктүрүү департаменти тарабынан бөлүнгөн 10 гектар жер муктаждыкты толук канааттандырбайт. Жаратан сөз болгондо Ангус породасындагы уйлар биринчи кезекте өзүнүн эттүүлүгү менен көңүл өзүнө бурат. Мисалы үчүн мына бул Ангус букасы азыркы салмагы 70 кг. Ал эми жайлоодон кайткан соң булардын салмагы дээрлик 1 тонна 200 кг чейин жетет. Ушундан уламбы алардын эттерин сатып алуу боюнча Ысык көлдөгү Рейна Кенч жана Кочкор районундагы Тойбос компаниялары менен келишимдер түзүлгөн. Ага ылайык 1 кг эттин баасы 630 сомдон. Мындан тышкары Нарын облусунун базарларында 550 сомдон сатылат. Ошондо Төлөтемир кооперативинин тажрыйбасына таянсак, асыл тукум мал чарбачылыгын тандашкандар азыр көптүр кирешеге ээ болушчудан. Актала районунда ушул 4 азыл тукум чарбасы бар. Бул ушу статус алышкан, талапка жооп берген чарбалар. Ушул айыл чарбасындагы азык-түлүк коопсуздугун сактоо максатында ушул чарбалар иш алып барышып атат. Булар эми өздөрүнүн өндүргөн продукциясын Актала районуна, областка жана Бишкек шаарларында ошо эттерин өндүргөн продукциясын сатууда. Акталалык чарбакерлердин өз сырыолорун 500 чакырым алыстагы өлкө борборуна ташууга аргасыздыгы баардан мурда райондо мындай кой жада калса, облуста кайра иштетүүчү ишканалардын жоктугу менен түшүндүрүлөт. Албетте бул кемтик түйшүктү да, чыгымды да көбөйтөрү айтпаса да түшүнүктүү. Быйыл Актала районунун Баетов айыл аймагынын базасында жүндү кайра иштетүүчү чакан ишкана ачылды деп бүгүнкү күндө ошонун үстүндө иш алып барылып атат. Бул жүндү кайра иштетүүчү ишкананын оборудованиялары толук сатылып алынып келди. Азыр ошол орнотулчу имараты ремонттон өтүп атат. Ушу 1 айдын ичинде ал ишкана ишке берилет. Статистикалык маалыматтар ырастап тургандай, Теңир Тоо жергесинде жалпысынан 175 кооператив болсо, 13-ү асыл тукум мал чарбачылыгы менен алектенгендер. Келечегинде алардын санынын көбөйөрүн эске алсак, облуста этти жана сүттү кайра иштетүүчү ишканалардын өндүрүштөрүн жандандыруу зарылдыгы курч. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Актала району.